Кош сөздөрдүн жазылышы. Кош сөздөр дефис белгиси коюлуп жазылат: сак саламат, күч кубат, үй бүлө, каада салт, жүрүм турум, күнү түнү, улуу кичүү, жайы кышы, эки үч, улам улам, ыпыр сыпыр, тарс турс, жылт жулт, ыз быз. Бир сөз эки кайталанган кош сөздөрдө дефис белгиси коюлат: бетме бет, албан албан, бара бара, түздөн түз, көп көптөн. Эки сөз бири бирине синоним же антоним болгон кош сөздөрдө дефис белгиси коюлат: аман эсен, кыймыл аракет, улуу кичүү. Жуп болуп айтылган кош сөздөрдө дефис белгиси коюлат: үрең бараң, чай пай.